Ауду биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Азхария китебинин алтынчы сабагы. Ия тамгасы. Ия тыбышынын махражы тилдин ортосу менен анын үстүндөгү таңдайдын арасынан чыгат. Сүрөттөн көргөнүңүздөрдөй эле, тилдин ортосунан жана анын үстүндөгү таңдайдын ортосунан, арасынан чыгат. Биринчи көнүгүү. Я тамгасынын жазылышын үйрөн. Я тамгасынын жазылышынын башындагы сүрөтү, ортосундагы жазылышынын сүрөтү жана аягындагы жазылышынын сүрөтү. Муну китебиңиздер бар боло турган болсо, бул жактан бастырып, жазып үйрөнсөңүздөр дагы болот. Экинчи көнүгүүгө өтө берели. Экинчи көнүгүү. Я тамгасынын харакат белгилерине көңүл бур жана оку дейт. Я тамгасына фатха, касра, фатха, касра, дамма аракеттери кошула турган болсо, я деп окулат фатхасы, касрасы и деп окулат, даммасы ю деп окулат. Ал эми булар ортосунда жана аягында жазылышы: башында, ортосунда, аягында. Бул дагы ушундай эле сүрөттө. Кийинки көнүгүү, үчүнчү көнүгүү. Төмөнкү сөздөрдү оку. Төмөнкү сөздөрдү эки жолудан окуп чыгам, аркаман кайталап окуңуздар. Я, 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 и, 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 ю, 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 я, я, ю, я, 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 и, ю, я, и, ю, ю, и, я, ю, и, я, бә, я, нә, бә, я, нә, бә, я, тә, бә, я, тә, бә, я, сә, бә, я, сә, янәбә, янәбә, буния, буния, сәйәбә, сәйәбә. Кийинки көнүгүү. Сүкүндөргө көңүл бур жана төмөнкү сөздөрдү оку дейт. Я тамгасына сүкүн келиши. Сүкүн келгенде, бул негизи аракеттин жоктугун билдирген белги деп эсептелинет. Сүкүн белгиси. Сүкүн келгенде кадимкидей эле янын өзүнүн тыбышы чыгат. Мисалы, ай, ий, уй деген. Ай, ий, уй, тай, най, яй, туй, нуй, юй, яб. Бул жерде экинчи тамга баны калкала кылып окуйсуздар, эриндерди бири бирине жармаштырып окубайсыздар, анткени араб тилинде п тамгасы жок. Эгерде сиздер б тамгасын эриндериңиздерди жармаштырып окуй турган болсоңуздар, п тамгасына окшошуп калат. Ошондуктан аны окшоштурбаш үчүн эрежеде баны калкала кылып окуш керек. Мындайча айтканда, эриндерди уруп окуйбуз, бири бирине жармаштырып окубайбыз. Яб, яб, ят, ян. Бешинчи көнүгүү. Созулма үндүүлөргө көңүл бур жана төмөнкү сөздөрдү оку дейт. Я тамгасына созулма тамгалар келгенде, фатха келсе, фатхадан кийин алиф келе турган болсо, эки алифке созулат, я деп. Кийинкиси и, я тамгасы келе турган болсо, ю, вау тамгасы келе турган болсо, я, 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 ю, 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 и, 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 ю, я, ю, ю, я, ю, я, ю, ю, я, ю, ю, я, и, ю, я, и, ю. Алтынчы көнүгүү. Танвиндерге көңүл бур жана төмөнкү сөздөрдү оку дейт. Ал эми я тамгасына танвиндин кошулуп келүүсү: фатхалуу танвин ян, касралуу танвин йин, даммалуу танвин юн. Сөздөрдү окуйбуз: аюн, аюн, айин, айин, аян, аян. Баниюн, баниюн, банийин, банийин, баниян, баниян. Акыркы көнүгүүбүз: төмөнкү сөздөрдү дептериңизге көчүрүп жазып жана окуңуз. Аркаман кайталап окуй бериңиздер, эки жолудан кайталап окуймун. Яба, яба, ята, ята, яса, яса, яна, яна, баяба, баяба, баята, баята, баяса, баяса, баяна, баяна, байна, байна, байни, байни, байну, байну, байни, байни, буния, буния, банина, банина, банайту, банайту, банайти, банайти, банайна, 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 байнана, байнана, банаят, банаят, банаята, банаята, буният, буният, юсибу, юсибу, тусибу, тусибу, саниятун, саниятун, таснийатун, таснийатун, синтайни, синтайни, буньянун, буньянун, буньянин, буньянин, буньянан, буньянан, баянун, баянун, баянин, баянин, баянан, баянан, бинаятун, бинаятун, сиябун, сиябун, байтун, байтун, байтани, байтани, бабайни, бабайни, байтайни, байтайни, бибабайни, бибабайни, бинаятун, бинаятун, бинаятин, бинаятин, баянатун, баянатун, баянатин, баянатин. Бүгүнкү сабагыбыз бүттү. Садакаллахул азим.